Өзгөчө орозу айында бул чыгып атат. Анан орозу айында биздин элге айта турган бир эле сөзүбүз, мындай провокация калдырбастан, себеби жанагы видеолор чыгып атат. Элдин дагы баягы ачуусуна жинине тийип, канын кызыта турган окуялар болуп атат да. Анан ал жерге барган менен карапайым эл мындайча айтканда дин деңгээлинде чечиле турган маселе эмес да. Бүгүн биз бул маселени мамлекеттик деңгээлде сабырдуулук менен, кыраакылык менен, акылмандык менен, анан сүйлөшүү жолу менен, дипломатияга салуу жолу менен гана мамлекеттик деңгээлде чечиле турган маселе. Эгерде ал жолго азыр барылбай турган болсо ортодо элдер набыт болуп кетиши мүмкүн.